Кийинки жуп айтыш куруп бере турган жаш акын Элмирбек Иманалиев уулуңуздар. Кол чаап сүрөп тосуп алыңыздар. Жана Элмирбектин атаандашы, жаш барпы аталган бала барпы Эламан Келдибеков. Кана, бир айтышып бериңиздер, Элмирбек Иманалиев, Эламан Келдибек уулу. Бала барпы чеченим, барпымын дейт өзүнчө, табайынбың эсебин. Айнургаң алма жеймин деп тарткыладың этегин. Чоң аялды кыз көрүп, ар кандай түсүң кубулду. Жашын билип калган соң, кызыңдын андан алам деп ырдап жаткан ырыңыз 180 градус бурулду. Айтыштан күтүп жүрөт элем, кармалдыңбың, Эламан? Сахнадан күйөө балага айландыңбың, Эламан? Азыр Айнурдан жок, кыздан жок, жаңардандыңбың, Эламан? Опытный катын элең ал же алдандыңбың, Эламан? Группалаш кызым бар эле, талаада калып калыпсың, тааныштырайын, кел анан. Эй, Элмирбек деген бу жерде акындан чыккан орун бар. Элмирбек кандай бактылуу, эки микрофонуң бар. Айтып айтып ырдайын, барпата баскан жол менен, басып барам оң менен, баскан жокмун сол менен. Барпынын жолу эң жакшыңа, көп акынды жок кылган мынтип бир эле микрофон менен. Эй, акындарың ырырдайт, ырырдаса шырырдайт. Эй, барпатанын тоюнда, эй, барпатанын обонун мен ырдабай ким ырдайт? Эй, 180 градусту айтып, эй, агасын иниң үркүттү, чыйпылдап ойготуп алба мендей болгон бүркүттү. Он сазан келип жей албайт мендей океандагы бүркүт биркитти. Эй, он сазан келип жей албайт мендей океандагы биркитти. Градустардын ырырдап колдонбой жүргүн Элмирбекке туура эмес градусникти. Сен акынсың сайраган, ырларың бар жайнаган. Мендей болгон абаңды өсүш үчүн пайдалан. Ушундай жаш балдар мени тажаттыңа, циркул сызгыч кармаган. Эй, бале. Эй, эгерден Элмирбек укам кыз болсо, сайрап ырдап бермекмин. Бул Элмирбек кыз болсо, жайнап ырдап бермекмин. Бугаңырды бурамын, ука, сенин аяп турамын. Эң айтыш ким эле келет да, сенин үнүң дагы чыга элек. Жинденип жулуп салсам дейм, а жүнүң дагы чыга элек. Жооп бер. Элпек акын элекем, элекеме не десем? Азыр Теңир жалгап, куттарып, теңелип турат терезең. Күн карамаң өңдөнүп, бул күн издеген немекен? Шырдакчынын уулундай жүн издеген немекен? Элимең айкын дайының, Эламан эрке шайырым, алгалатып айдай бер бул акындыктын кайгын. Айтыш фонддо кечкиштеп, айланып барып секкиштеп, аябай байке байыдың. Жүн сурасаң, таң калбай, мунун сехтиштерин билели. Күндү айлантып машинесин, күчкө толгон билеги. Көз жоосун алып көйкөлтүп, көйнөккө топчу ширеди. Бул мендей. Эй, сары ооз жөжө жүнүнөн сары костюм тигеби, үлпүлдөтүп анысын үлпөтүнө киеби? Мунусун жалгыз тиксеңиз, эмписин чогуу тигели. Жооп бер, Элеман. Эй, айланайын Элмирбек, жакшы жолдо көп жүргөн, мендей болгон акынды жакын абам деп жүргөн. Эй, жүнүңдүң эмес, Элмирбек, аңырларыңдың өстүргөн. Эй, ушу жерге келгенде элмиш ырыңдың айтып турасың, тамашалап ырдасам, жүнүңдүң айтып турасың, ошол жакка капамын. Эң алдыңдан ырды чачамын, машинка менен жүнүңдү, колу бутуңду байлап, жүнүңдүң алып жаткандыңа мен элестетип жатамын. Эй, барпының ушул тоюнда ырдабасам болбойт да, ушул жерден олтуруп жыргабасам болбойт да. Бай Барпы деген атамдын ырлары сулуу Барпынын, чыгышка кээден окшогон сырлары сулуу Барпынын, бая карап таң калдым, а кыздары сулуу Барпынын. Барпыдай болгон атамдын өнөрүң элге жукса экен, эй, өнөрүң элге жукса экен. 135 дегенге ата Барпы чыкпадың, а эми бала Барпы чыкса экен. Эй, вале, сүрөп отуруңуздар колдоп. Анда баякемдин артынан анда баштайын ырды Барпыдан. Казалы Мурас жеринде, кадырың өткөн элинде, кары жаш муюп калчу экен кастарлап айткан кебинде. Ал атам доорлорго салды добушту, доо кетирбей тегинде. Кыргыз үчүн, атабыз, кызмат кылдың ар дайым. Ошол Барпыдай болгон атама бүгүн абдан ырдың арнайын. Байкап, байкап олтурсак, жергебиз үчүн кызматты жеткире кылган чегине, кыран куш болуп чабыттай кызматты кылды талыкпай ал атам кыргыздын келечегине. Төрүндө бүгүн сахнанын элеке төгөт турган чактасың. Алга, Эламан, алга деп сенин агайын элим мактасын. Бурганактуу жолдордон бура билгин ат башын. Эшмамбет сүйгөн бул өнөр эшигин сага жаппасын. Калк сүйгөн бул өнөр калгасын сага жаппасын. Эй, вале, сүрөп отуруңуздар. Эми Жалал Абад жергеси, жаннаттан жаркын бейнеси, сенин тезегиңе тең келбейт ааламдагы байлардын алтын күмүш теңгеси. Жалал Абад бар үчүн жаркырап турат жер бети. Чоң рахмат.